Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Ош шаарына жакын эле жерде жайгашкан, баарыңыздар эле билген, шаарга караган Кызыл Байрак айылында баасы болгону 920 000 сомго бааланган сатылуучу беш, а жок, 4,5 соток жер участок чыкты. Ошол жөнүндө мен сиздерге маалымат бермекчимин. Бул жерде эки участок сатыкка чыгып атат, 4,5 сотуктан экөө, эки кызыл китеби бар. Чогуу алсаңыздар болот же ээси отдельно отдельно деле сата берет экен. Документтери баардыгы так, кызыл китеби бар, вообще кыжылат болбоңуздар. Анан эң негизгиси, бул жер шаарга карайт, үйлөрдүн саны көп. Мына, көрүп атасыздарбы, беш кошкон эл, ар ким ар тараптан көчүп келип жашап аткан учуру. Керек болсо, Оштун символу болгон Сулайман тоо дагы ушул жерден көрүнүп турат. Өтө сонун ба, туугандар. Ушул жерден баштап Западныйга чейин ашып кетсе 6 километр гана чыгат, ашышып кетсе. И бул жер шаарга карайт, келечеги бар жер. Западныйга жакын деп эмнеге айтып атам? Себеп дегенде, Западныйда мектеп, бала бакча и мектеп дейм да, запчасть базар, машина базар, кийим кече базар, баардыгы Западныйда. Ошол себептен айтып атам. Азыр Западный кыйла көтөрүлүп калган, андыктан ала турган болсоңуздар, утасыздар, туугандар. Негизи эле азыр жер алган адам утулбайт. Азыр 2 жума мурун келип, мына үйдүн нар жагындагы жер участокду тартып кеткенмин. Эки чек эле алды элечи, чогуу бир жерде жайгашкан экен эле. Ал, туугандар, адашпайын, бир күндө сатылып кетти. Ээси эртеси эле чалды: «Болду, өчүрүп кое бер, рахмат», — депчи. Мына бул үйдүн нар жагында дагы бир пустой жер бар эле, аны кышында тартып кеттим, бир 5-6 ай мурунчу. Ал деле 3 күндө сатылып кеткен, туугандар. Азыр мына үйдү салып коюптур, көрдүңүздөрбү? Ушул жерди тарткан элем, пустой жер эле. Андыктан эми азыр жер алган адам утулбайт, жер жок. Акчаңыздар болсо, машинага же дагы бир башка нерсеге кызыкпай, жер алып койсоңуздар, утасыздар, жер көтөрүлүп атат. Жүрүңүздөр, эми келүү жолун түшүндүрөйүн сиздерге. Мен турган жер, туугандар, бул шаарга караган Кызыл Байрак айылында турам. Западный тарапта жайгашкан, шаарга караган Ишкаван айылына киресиздер. Ишкаван бүтөт. Ишкаван бүткөндөн кийин Кызыл Байрак айылы башталат, билесиздер, жолдор асфальт. Мына жерде Ишкавандын мектеби бар. Андан өткөнүңүздөрдө аялдама, аялдаманын жанында мына көчөнү көрөсүздөр. Мына жак канал. Ушул көчөгө кирип, түп түз чыгып барсаңыздар, Кызыл Байрак айылынын дачасы болуп калат. Билесиздер, ошол дачада сатылуучу жанагы жер участоктарыбыз турат. Чыгып барыңыздар, маалымат берем. Жер участокко да келип калдым. Бул ошондо, менимче, түшүндүңүздөр, шаарга караган Кызыл Байрак айылынын дачасы болуп атат. Дачага кирип келе бересиздер чыгып. Мына, үйлөрдүн саны көп, беш кошкон эл. Бул Кызыл Байрактын дачасындагы кара таш. Ушул кара ташка келе бересиздер. Мына, көрдүңүздөрбү? Так, туугандар, мына мен турган жер көчө болот экен, ылдый тарапка түшкөнчү. Ушул көчөнүн эле мына могул тарабында сатылуучу жер участогубуз жайгашкан. Кызыл китеби так, баардыгы жакшы. Анан 1-2 күндүн ичинде архитектор дагы келип, закон түрүндө казыктарын кактыртып, жакшылап өлчөп ченеп келет экен. Ошол убакта сиздер дагы келип, карап, текшерип алып алсаңыздар дагы болот. Закон түрүндө ээси сиздерге өзү өткөрүп берет экен. Эки чек болуп атат, 4,5 сотуктан экөө. Узун турасы мына жака 37, түшүнүп атасыздар, мына ылдый тарапка 25, 37ге 25. Эки чек, чогуу алсаңыздар болот же ээси отдельно деле сата берет экен. Баасы 920 000 сом.